Жака кана сүйлөшкөн кызың? Э, ошого өчөшүп атпаймынбы, сүйлөшкөн кызым. Эмнеге өчөшөсүң, эмнеге? 2 күн болду турмушка чыгып кеткенине. Э. Э, анан ошол көрүнүш жок, бул Абсатардын аялы. Э. Үйлөнүш керек болду, ошого көрүнүш керек болуп атат. Эми мындай көрүнүш керек болсо, азыр көрүнөсүң. Көрүнөм. Э, ошого мындай сиз как стажы бар адам катары айтып атам да, кыз Кандай? таап бербейсизби деген эле ойдо чакырдым. Тез тез чакырып бериң. Өзү негизи кыз менен сүйлөшүп жүрүп, анан үйлөнбөш керек экен. Сырын билип алыпчы. Туура. Э. Сүйлөшүп жүрүп үйлөнгөн болбойт экен. Болбойт. Сырың билип алып, анан кийин уруштун баары ошо сырдан чыгып, анан эрте эле ажырашып кетет экенсиң. Лучше сырын билбей туруп эле бир көрүп үйлөнсөң, ошол онун жакшы. Сырын билгиче ал эки үчтү төрөйт экен дагы, ошондон ары өмүр бою кыйналып жашап жүрө берет экенсиң. Ошондуктан эми нары бери издеп жүрбөстөн эле, эмне жерден эле карабайсың, бир жакшынакай, татынакай кыз алып чыкпайсыңбы? А мен ушул жерден карайынбы? Ушул жерден бир көрүп эле сразу үйлөнөсүң. Бир көрүп эле үйлөнөм. Бир көрүп үйлөнөсүң. Боло берет, а? Э, боло берет. Бар барака деп койчу эле. Бар барака, бар. Музыка, студия. Э, Эй, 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 ал кокот тикенек. Апей. Мен гүл дегенде ошону алып чыгасың. А, гүл дегенди алып чыгамбы? Кызыл гүл дейт. Апей, мына болчу. Жок, ал бака жалбырак. Кой, бүр жалпайда коет сени. Э, мына болобу? Апе, кой, чайнанайын, эй. Бул ким? Алло, тикенек дедимби? Дөңгөч. Кой, жакын карасаң мындай. Кыз. Чыгат. Кыз табыш керек болуп атат, кыз. Так. Кыз алып чыгасың анан. Апе. Эмне? Э, орусча билбеген кыздар болсо жакшы болот эле. Өзү айылдык кыздар жакшы болот. Окубаган, чокубаганынан алып чыккын. Окуганынан Мына. алып чыгып алган болсоң, о, кызыл гүл. Э, баласы бар экен. А, баласы бар экен. Э, жакшы да, убара болбойт экенсиң. Стаждын жоктугу да. Өзү негизи бирден, экиден баласы барды алган жакшы болот деп койчу эле атам. Э, мына, э, мына. О, кызыл Кой, гүл. Кызыл гүл. Кол чабуулар болсун. О, кызыл гүл. Жүрүңүз. Мындай кара ак гүл экен да. Ооба. Жакшы гүл экен. Келе кой. Мына. Эме. Асхат ака, кызыл гүлдү алып чыктым. Эрге тегиси эле келип турган экен, жүр десем эле кетти. Өзү эле чуркап келди го. Өзү эле келди. Эми кыздын нар жагын алып отуруп. Апей, бул жака алып. А так Болду, үйлөнөйүнбү ортодо ушул жерде? Мындай связь болуп кетиши мүмкүн ортодо турсачы. Ошондуктан ар жакта туруш керек. Мен деле бойдокмун деген. Эми, Ильяс, Э. биринчи бул кыз окунуп бүттү бекен, сурачы. Окунуп бүттүңбү, чоң кыз? Жо, шапка менен эле бир койбойлубу, жыгылбаса. Илгери чоң аталар ушундай кылышып келет да, мындай турмушка чыккан кыздарды башкы тумак менен чапкан экен эле, тебетей менен. Эгер жыгылбаса, ошол кыз демек турмушка даяр болгон болот эле. Буну бир кол менен үйлөп койсоң да жыгылып кеткендей болоң, эй. Баягы. Мейли, эмне болгондо дагы жарайт. Эми сен тааныш, биринчи тааныш мындай. Апей, атын сурайм. Тааныш. Атыңыз ким? Гүлбүрак. Гүлбүрак. Кимге гүл сунат? Эч кимге? Гүлбүрак экен аты. Өзүңдүн атыңды айтпайсыңбы? Ильяс. Ильяс, жакшы. Секинирээк кызчы, сындырып коеюн деп атасың го. Жакшы кыз экен, ыйманасы. Эми мындай бул кызга сүйүүңдү арнашың керек эми мындай. Мен сени сүйүп Э. калдым. Андай эмес. Анан кандай? Мындай музыканын коштосунда, мисалы, карындашым, бул жерге келсең мындай. Көрсөтүп бериңизчи. Колуңду бер, колуңду бер, колуңду бер. Апей, уялба, колуңду бер, колуңду бер. Жаным, мен сени өтө жакшы көрөм, жүрөгүм мага эле тийип алчы, Ильяска тийип эле койгон деп суран сенден. Э. Мынандай жалган айткан сөздөрдү мен жаман билем. Жок, эми типа ушундай да, ушундай. А, ушундайбы? Э, ушундай кылышың керек да. Музыка эле берип койсун, мен эзип коем мына. Музыка коюп бер, кана. Ильяс жүрөгү бош. Министрдин кызынын махабаты. Андай эмес. Жаным. Кандайсың, бакала жаным? Мага эмне анча страшный тигилесиң? Жылмайган көздөрүң менен карап койсоң эмне болот? Мен сени көргөндө чесноктой сасып кетем. Сен мага маяк бере бербей, өзүң деле чалсаң болбойбу? Эй, Ильяс, эй. Эй, Ильяс. А? Эмне деп эле сүйлөшүп атасың, айланайын, эй? Мурда сүйлөшкөн кыз медница салдыра берчү эле да, ошону айтам да. Эми эмне болгондо дагы мындай сөздү сүйлөп тапса болот. Эми кыздын көңүлүн алыш Кыскасын үчүн айтканда, сүйүп калдым. Кыскасын, сүйүп калгандан кийин бир белек бериш керек да мындай. Белек бериш керек. Белек бериш керек. Белек барбы мындай? Белек эми мен баягы мындай тилеп койгонмун да. Сүйлөшкөн кызым турмушка чыгып кеткенден кийин атайын базарга бардым дагы, бир белек алып туруп, астымдан кайсыл кыз жолукса беремин деп арнап койгон бир белегим бар. Бер ошо белегиңди, бер. Берейинби? Барбы? Бер, бересиң. Анан бербей мына сактап жүрө бересиң да. Болду. А, көрдүң, мына. Шакек. Чыкты шакек. О, кол чабуулар менен шакек. Так, кара, кара, ташкөн жериң оор болот. Назданба, кыздын назы бар дейт. Уялат кичине, назданат. Азамасын. Ара, болду эми, болду, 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 азданбасын. Эми эмне кылайын, Ильяс, көтөрөйүнбү билекти? Билекти көтөрбөй туруң, кызды дүркүрөгөн кол чабуулардын коштоосунда узатып турабыз. Ты чё такая дерзкая, а? Ильяс, эй, Ильяс, эй! Оу. Бекер кетирип бердиң. Азыр 1000ге коюп эшикке чыгып кетип калат мунуң. Шакек жалко болот бекер. Жок, эми болду. Концерттен кийин келет, номерин берет экөөбүз, болду, свидание, там таратам таратам. Эртең мененге чейин көтөргөндө билекти бактылуу болуп кетет элең эле. Кой, токтотуп койдуң өзү. Эмне болгондо дагы мынакей Токтом, токтом, сиздикиби? Жок, телефон ичкериде калып кетиптир. Ким чалып атат? Атам го. Мындай көлөкө астына койсоң. Алло. Айыштабы? Алло. Да, ата, угуп атам. Ильяс, сен болум? Ооба, мен. Кандайсың? Жакшы, кудайга шүгүр. Каякта жүрөсүң, балам? Аскаттын жанындамын. Эй, Ильяс. Оу. Эй, уулум, үйдө отурасыңбы сен деги? Качан келесиң үйгө? Чакырды эле да. Эмне болду, ата? Эй, уулум, бүгүн апаң туулган күнү, билесиңби? О, билем. Сиз эмне, апаңыздын туулган күнүн унутуп каласыз? Кантип унутуп калайын мен апамдын туулган күнүн? Эй, айланайын уулум, апаң туулган күнү болсо, көчөдө жүрөсүң сен, балам, эй. Кечирээк барам дейм, ата. Эй, Ильяс. Э? Мен кечээ Бишкектен келгенде атайын апаң туулган күнүнө деп, апаң экөөбүздүн турмуш курганыбызга 20 жыл болду деп, апаңа Бишкектеги чоң бир магазинден атайын пенсияма деп бир жакшы шакек алдым эле, уулум. Ошол шакекти көрбөдүңбү, ия? Жок. Э, уулум. Көрбөдүм, ата. Жок, мен калп айтсам, мына жанымда турган Аскаттын буту сынып калсын. Өзүң эле бутуң сына берсин, айланайын, кой андай. Жалган сүйлөбө да сен, эй. Жөн турсаң. Шакекти алды ушул. Эй, Ильяс. Оу. Эмне деп кылжырап сүйлөнүп атасың, э? Ата, кечирээк сүйлөшөбүз го. Э, шакекти көрбөдүңбү деп атам, балам. Жок, көрбөдүм, ата. Апаң туулган күнү, тезирээк кел. Болду. Алдап эле жүрө берет экенсиң, Ильяс. Койсоң ал. Үйлөнбөй калат окшойм. Э, эмне, атаң менен сүйлөшүп атып, Аскат деп сенсирип атасың, э? Ака деп койсоң, билесе болосуң. Единица кетет да, Аскат ака деп отурайынбы? Э, эмне болгондо дагычы? Жаман кызык болду го бул жагы эми. Эмне кылабыз эми? Шакекти алыш керек, эптеп секин ордуна коюп коюш керек. Эми мындай да, укам. Алып келип береби? Ыйманы ысык кыз болсо, жүрөгүнө бир жакшы кыз болсо, өзү эле билип, секин алып келип, колуңа берип, кечирип коюңуз деп эле кайра секин түшүп кетип калат. А эгер таптакыр эч нерсени түшүнбөсө? Отурат го. Жок, келе атат окшойт. Келатабы? Келе атат, келе атат. Сен сыр бербе. Сыр бербей турайын, а? Сыр бербе. Эч берсе дагы албайм деп. Адашып кайра. калайын, а? Музыка алып алыпмын деп койбойюнбу? Жок, сен мындай кылгын. Албайт элем, кечирип. Келатат, э, ыйман кыз экен, келатат. Колуңду сунуп тур бирок. Жөн эле кой деп койбо. Кечирип коесуз, кечирип Эми коесуз. Бул кызды Э, э, э. кетирбеш керек. Чоң кыз. Келиңиз, келиңиз, чоң кыз, токтой туруңуз. Мына бул. Мына бул Талант Шоу угдулдар тобунун жаңы дискети. Өткөндө 20-21-мартта койгон бүгүнкү концертибизге таптакыр окшобогон жапжаңы «Келсеңиздер, бир нерсе айтабыз» аттуу дискетибиз сизге белек болсун, белек болсун. Чочуп ойлонуп атат, Неме? муну дагы кайра алып кел дебейби экен деп. Жок, эркекче эле берип атат. Эркекче берип атабыз, калыңдан эле кыскартып коебуз бир аз. Тамаша, биздин сулуу кызды дүркүрөгөн кол чабуулар менен узатыбыз. Ты чё такая дерзкая, а? Эми чакырабыз, э? Эми чакырабыз. Эми андай кылбагын, шакекти албагын, апаң Болду. шакегин. Мындай кылайлычы, андан көрө мына 2 жашты куттуктап келген ырчыга кезек берели. Берели. Сиздердин дүркүрөгөн кол чабууларыңыздардын коштоосунда алдыңыздарда жаш эстрада ырчысы Авазбек мырзаны чакырабыз. Унутулуп айткан сөздөрүм, неге мынча сен тез өзгөрдүң? Башка менен кетип калдыңбы? Таза басын таанып өзгөндүн, таза басын таанып өзгөндүн. Келин жолугуңду салынып, алтын шакегиңди тагынып, кокусунан калдым жолугуп, көздөрүңдүн жашын агызып, эй, көздөрүңдүн жашын агызып. Тура бердиң сүйлөй албастан, элестеттим гүлдү чаң баскан. Билдиң окшойт кандай болорун, махабатты пулга алмашкан, махабатты пулга алмашкан. Келин жолугуңду салынып, алтын шакегиңди тагынып, кокусунан калдым жолугуп, көздөрүңдүн жашын агызып, эй, көздөрүңдүн жашын агызып. Өзгөндүк сулуу периштем, кең мекинде куштай эликкен. Неге адаштың, неге жаңылдың? Убадаңдан тандың неликтен? Убадаңдан тандың неликтен? Келин жолугуңду салынып, алтын шакегиңди тагынып, кокусунан калдым жолугуп, көздөрүңдүн жашын агызып, эй, көздөрүңдүн жашын агызып. Саламатсыздарбы, кутмандуу ушак күнүңүздөр менен. Кийинки чыгарма дагы да болсо сиздер үчүн жаңырсын. Сөз обону Абдыкалык уулу Элтуран агама таандык «Эй, чаң көчө, чаң көчө» деген ырды аткарып берейин. Кабыл алып коюңуздар. Көрүп калдым капыстан, чаң көчөдөн өзүңдү. Токтой турчу бир мүнөт, угуп койчу сөзүмдү. Бешенеме жазылган балким сулуу өзүңдү, жашырбачы жоодурап жанып турган көзүңдү. Эй, чаң көчө, чаң көчө, токтот кызды, өткөрбө. Көрбөй калсам сулууну, калат көңүл бөксөрөй. Чаң көчө, чаң көчө, токтот кызды, өткөрбө. Көрбөй. Көңүл бөл сарай. Жүрөк чиркин кызганат, ал чын эле сүйдү. Арнабачы, эй досум, ал сулууга гүлүңдү. Сезип турам, сеземин, элки кыздын менде да андан көрө ырдайын бийик созуп үнүмдү. Эй, чаң көчө, чаң көчө, токтот кызды, өткөрбө. Көрбөй калсам сулууну, калат көңүл бөксөрөй. Чаң көчө, чаң көчө, токтот кызды, өткөрбө. Көрбөй калсам сулууну, калат көңүл бөксөрөй. Эй, сулуу кыз, угуңуз, сизге арнап ыр жаздым. Обон издеп олтуруп, булбул менен сырдаштым. Жанашып биз басалы жадыраган көктөмдө, көз артышсын көргөндөр чаң көчөдөн өткөндө. Эй, чаң көчө, чаң көчө, токтот кызды, өткөрбө. Көрбөй калсам сулууну, калат көңүл бөксөрөй. Чаң көчө, чаң көчө, токтот кызды, өткөрбө. Көрбөй калсам сулууну, калат көңүл бөксөрөй. Чаң көчө, эй, чаң көчө, чаң көчө, токтот кызды, өткөрбө. Көрбөй калсам сулууну, калат көңүл бөксөрөй. Эй, чаң көчө, чаң көчө, эй, чаң көчө, чаң көчө.